Бисмилла, алхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулилла. Урматтуу мусулман бир туугандар, эч убакытта Алла Тааладан үмүт үзбөйлү. Курани Каримде Кудай Таала: «Ла такнату мин рахматилла», Алла Тааланын мээриминен эч качан үмүт үзбөгүлө дейт. Урматтуу бир туугандар, ислам тарыхында ушундай орду бар болгон, өзүнүн атын ислам тарыхына калтырып кеткен бир аалымдын окуясы ушундай болгон. Ал киши ошо исламдан мурун, мусулман боло элек учурунда ушундай адамдарды тоногон, жолдордон адамдарды өткөрбөгөн, каракчылык менен шугулданган адам болгон экен. Өзү дайыма арак ичкен ушундай адам болот. Анан бир күнү үйлөндүм дейт. Үйлөнүп, аялым кош бойлуу болду. Анан кыз төрөлдү. Кызымды жакшы көрөт элем, бирок аялым күнүнө: «Эй, ичпегин, сен жолдордон адамдарды тонобогун, каракчылык кылбагын», — дегенине карабай ичип жүрө берет элем. Анан башыма ушундай бир сыноо келди. Бир күнү кызым бул дүйнөдөн өтүп кетти 3 жашында дейт. Аябай кайгырдым. Кызымды көмүп кайтып келатат элем. Ошол учурда шайтандын азгыруусу болду. «Эй, сен өмүрүңдө ичпеген аракты иччи», — деген ушундай сезимдер ичимде, азгырыктар болду. Ошентип арактарды алып келип ичтим. Аракты ушунчалык көп ичкенимден анан өзүмдү билбей уктап калыпмын. Уктап калганымда түшүмдө ушул нерсени көрдүм. Түшүмдө кыямат болуп аткан экен. Кыяматта: «Эй, баланчанын уулу баланча, кел, Алланын астында сурак бер, баланчанын уулу түкүнчө, сен сурак бер», — деп адамдарды чакырып атты. Бир кезде менин атым аталды. Мен туруп барып калган кезде ушу мени каптап бир чоң жылан мени качыра баштады. Жыландан ушу коркконуман качып, ушинтип бир каяктадыр качып жөнөдүм. Артыман жылан үзүлбөй кууп келе жатты. Жолдо бир байкуш арыктаган бир абышка турган экен. Андан бир жардам сурадым. «Мага жардам берчи», — дегенде: «Менин абалымды көрүп атасың го, өзүм зорго турам», — деген жооп болду. Дагы качтым. Дагы качып барып туруп бир жарга такалдым. Жардын аркасы тозоктун оту күйүп аткан экен. Андан коркуп, кайра баягы абышкага келип дагы жардам сурадым. «Менин абалымды көрүп атасың го», — деди дейт. «Тетиги тоо жака чурка», — деди. Тоо жака чуркасам, ушундай наристе балдар жайнап жүргөн экен. Арасында менин баягы өлүп калган кызым да жүргөн экен. «Атаке», — деп келип мойнума асылды. Мойнума асылып атканда: «Кызым, ушундай абалда калдым, артымда жылан», — дегенинде, кызым айтты: «Артыңда кууган жылан, атеке, сенин кылган күнөөлөрүң. Сен күнөө кыла берип, ошо жылааныңды ушунча чоңойтуп алгансың, өзүңдүн да алың келбей калган. Жана жолуңда жолуккан абышка, ал сенин кылган соопторуң. Аны сен ушинтип соопторду аз кыла берип, ошентип алсыз кылып таштагансың», — дегенде, «Эмне кылам, эмне кылам?» — деп айламды таппай аттым. Ошол кезде: «Деген аят кулагыма угулду дейт. Ушундай ыйман келтирген адамдар Алланы эстегенде жүрөктөрү коркууга жакын калбадыбы деген маанидеги аят кулагыма угулду. Ошол учурда ойгонуп кеттим. Ойгонуп кетип, тооба кылдым. Барып даарат алдым. Жанымдагы мечитке басып бардым. Баамдат намазы эле. Баамдатка кирип барсам, имам астыда туруп, жамаат болуп намаз окуп аткан экен. Мен кирип барган учурларда имам дагы деген менин түшүмдө уккан аятты окуп аткан экен деп. Ошондон кийин тообасын кылып, анан илим дайрасына кирип, ислам ааламында эң чоң аалымга айланып, ушинткен адамдар өткөн. Ошон үчүн ар бирибиз «Мен кечээ күнөө кылып койдум элем, кечээ муну кылып койдум элем» деп Алланын мээриминен үмүт үзбөйлү. Алланын тооба эшиктери, Алланын кечирим эшиктери дайыма ачык. Алланын кечирим эшиктерин такылдатып, ушундай бир жакшы жолго түшүүгө ар бирибиз аракет кылалы.